Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Дагы бир жолу, Кудай буйруса, конкурсту баштаган атабыз. Бүгүн кечеги күнкү сенсациялуу жаңылыктын бирөөсүн айтып берейин. Дагы бирөөсү бар, ал розыгрыш, Кудай буюрса, азыр бир сааттан кийин башталганда айтып беребиз. Бул сенсациялуу жаңылыкты айтаарым себеби, алдында бир ошол чоң атамдын бир айтып кеткен бир насааты бар эле, ошол менен баштагым келип атат. Бул короодогу койлордун кыхы бар, ошону чогулткан бир коңуз бар да. Үйө берет, үйө берет, чогулта берет, бирок болгону бир кичинекей кусок жейт, ошол кусокко тоет, калган корголдор калып кетет. Ошол сыяктуу мага ыр жазып берген, ошол ырды мен девиз сыяктуу өзүмө колдонуп келем, ошол менен баштагым келип отурат. Бул ыр мындайча: Топтойсуң, дүйнө, топтойсуң, бул дүйнөдөн кетпейт окшойсуң, байкап көрсөм өзүңдү, кых чогулткон коңузга окшойсуң деп. Ошол девиздин артынан, Кудай буюрса, биз дагы 10 квартираны ойноткон атабыз. Кудай буюрса, дагы ийгиликтерди каалайбыз. Экинчи дагы бир күчтүү бир жаңылыгыбыз бар, аны, Кудай буюрса, азыр бир сааттан кийин жаңылык, розыгрыш башталганда айтып беребиз. Баарыңыздарга ийгилик, Кудай буюрса, катышыңыздар, көрүңүздөр, байкап туруңуздар.